Кудагыйга жесткий пранк. Кандайсыз, жаштарбы? Жакшы. Жаштарбы? Да. Мадина жатыптыр го башын байлап. Ооба, жакшы эле, ошо башы кичине жарылыптыр да. Мадина кичине машина айдап көрөйүн деп рулга отурду эле, мен дагы бере коюпмун да. Анан тормозду бас десем, газды баскан бойдон барып кымбатыраак машинанын аркасынан уруп алды да. Алиги Lexus 570тер бар го, арка жагын полный киргизе сүздү да. 15-20 миң долларга бүтөт экен да, онун ачкан эшиктеринен бери жараксыз болуп калыптыр. Мадина каякта өзү? Бир айдап көрөйүн дедим эле да. Жөн кылбай эле койбой элең, кызым, эй. Өзүң жаның жакшыбы? Күлүм келип кетти. Ну, чыдабай кетти апай. Пранк, пранк. Пранк. Мен силерди пранк кылам мындан да жесткий.